Кыргызстанда 2022 жылы пенсиянын базалык бөлүгү пенсионерлердин бардык категориялары үчүн 1780 сомдон 3170 сомго чейин жогорулаган. Финансы министрлигинин маалыматы боюнча 2022 жылы соцфонд пенсиялык камсыздоо менен байланышкан чыгымдарды пенсиянын базалык бөлүгү, пенсионерлерге үстөк акылар, компенсациялар, көп балалуу энелерге жана майып балдардын энелерине, бийик тоолу алыскы жана жетүүгө кыйын шарттарда жашаган адамдарга, аскер кызматкерлерине каржылоо боюнча мамлекеттин милдеттенмелерин аткарууга республикалык бюджеттен 29 миллиард 352 миллион сом бөлүнгөн. Айыл чарба министрлиги пиязды, сарымсакты жана башка пияз өсүмдүктөрүн Кыргызстандан Евразия экономикалык биримдигинин бажы аймагынан тышкары ташып чыгууга убактылуу тыюу салууну сунуштады. Экспортко убактылуу тыюу салуу жөнүндө токтомдун долбооруна тийиштүү түзөтүүлөр министрлер кабинетинин сайтында коомдук талкууга коюлду. Убактылуу экспортко тыюу салуу өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугу жана пияздын рынактык баасын турукташтыруу үчүн зарыл экени айтылат. Анткени азыркы учурда рынокто анын баасы бир топ жогорулатылган. Мындан тышкары Пакистандагы суу ташкынына байланыштуу Казакстан жана Өзбекстан пиязды экспорттоого чектөө киргизген. Бөлүм белгилегиндей, рынактагы тартыштык өлкөдө азык-түлүк кризисине алып келиши мүмкүн. Пиязды экспорттоого тыюу салууга эгер кол коюлса, ал кабыл алынган күндөн тартып бир жумадан кийин күчүнө кирет.